Жалпыңарга жалбырактай сапсары салам да, ё-моё. Карагылачы, кандай гана керемет мезгил, алтын күз, тегерек тим эле серо буро малиновый красота го, ё-моё. Биз энең адамзаты, анын ичинде кыргыздар өзгөчө акча, акча деп эле аркасынан түшүп жүрүп, ушундай мелочь тарды байкабай жүрүп эле, жан дүйнөбүз калдыраган кургак тактайдай болуп эле, блин, өмүрүбүз акча, шайлоо, кара курсактын камын ойлогон, сарсанага толгон, четтери сынып калган, жараңка кеткен, бир ичи акыр чикирге, кир сууга толгон бир идиш сыяктуу элестетип кетем да, блин. Карачы, могул түшүп аткан жалбырактар шайлоодо сатылган ар бир голос ту көргөн сайын өчкөн үмүт сыяктуу үзүлүп үзүлүп түшүп атышат го, чиркин. Ар бир голос сатылган сайын тиги бутактан чырт этип үзүлүп кетип, анан жерди көздөй барып, талп деп түшүп калса, жан дүйнөң зырт зырт деп ооруп кетет го, блин. Эл журт, голос сатпагылачы. Сата берип, сата берип, Кыргызстаныбыз куураган бир капкара ээн талаада жалгыз калган, бороондо ыргалып, бутактары ышкырып калган бир байкуш тал сыяктуу болуп калбасын. Анан, эй, калайык калк, болгон үмүт силерде. Мына бүгүн президент да айтыптыр го, жанакы мамлекеттик жумушта иштегендер админ ресурс кылсаңар же бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн иштеп берсеңер, өтүңөрдү алам депчи. Ошон үчүн, эл журт, көрдүңөрбү, баары колубузга келди, эй, люстрация кылып коюш биздин колубузда турат да, ё-моё, ойлонгулачы, пожалуйста. Мен тилим тешилгиче какшай берем, силердин кулагыңар ооругуча уга бергиле дегендей. Люстрация, блин, люстрация, эй, вот такая у меня сегодня осенняя хандра де. Кандай дедиңер, күз жагып атабы? Карачы, кандай сонун, керемет. Художник болсом, блин, чыгып алып ушул красота ны тартат элем го де.